Достор, бүгүнкү оюндун каарманы Кубаныч Султан уулу. Кубантай, ассалому алейкум! Биринчиден, жеңиш кут болсун! Жана өзүң айтып өттүң эле, бүгүн бир өзгөчө оюн болот деп. Өзүңдүн мондай жеке тажрыйбаңда ушул оюн эмнеси менен эсте калды сага? Кандан, жандан Эми бул чыккан оюн. Бизде эми ойноп жүргөн оюн, байке, күндөгү. Кудай шүгүр, акыркы мезгилде жакшы бир деңгээлге чыгып калды. Балдар күчтүү болду го деп ойлойм да. Чүйдүн балдарынын тажрыйбасы көп. Область, республикага Киши менен жер балак ойнойт, казан улак, ошондон го деп ойлойм да мен. Эң Болду го деп ойлойм себеби. Эми азыр бул эми чемпионат деген баары бир канча деген баягы жүрөктө оор жүк бар да, намыс деген бар мисалы. Ошого кандай, мондай балдарыңардын баары жакшы тегиз иштеп бердиби же кандай болду негизи эле оюндун жүрүшү? Эми оюн жүрүшү башталгандан аягына чейин ошо биз мындай толук, мындай кандуу, мындай утабыз деп чыкканбыз. Эми балдар башта, мындай айтканда, толук кандуу ойноп берди баары жапа тырмак үчүн, бирөө дагы защитадагы, ортого түшкөн бала дагы, чабуучуда дагы, бүт баары ошолорго бүт мындай чын дили менен. Мындай артында Чүй эли карап турду канча жылдан бери. Эми Чүй эми ошол чемпионатка барган сайын утула элек, постоянно биринчи орунда келатат. Мен Ушу менен үчүнчү жолу катары менен, а? Катары менен үч жолу уттук дейм да. Эми ар бир эле көк бөрүчүнүн кыялы болуш керек эми Чүйдүн мындай сборныйда ойнош, эми ошол жерде барып, ошол жерде канча деген элдин астына улак салып, ошол жерде мындай областтын намызын коргоп аткан, бул өтө чоң сыймык болуш керек деп ойлойм. Баракелде! Кубантай, БТР бүгүн кандай ойноп берди? Эми БТР, байке, сөз жакшыны айтканда, жакшы ойноп берди. Азыр мисалы дээрлик 70-80% эле алып атты. Кудай буюрса, ат келечеги кандай болот эми? Эми буюрса, эми ат Калабызбы же кандай? Келечеги эми алды да, буюрса, муну дагы эми оюндарга салыш керек го дейм. Дагы жакшылап тарбиялап, жакшылап багып, суутуп, ошондо болот го деп ойлойм. Жогорку лигага татыктуу. Ооба, татыктуу. Кубантай, анда күйөрмандарга кайрылуу, салам. Эми күйөрмандарга эмне дейсиң, баарына рахмат, ушинтип келип колдоп. Ар бир спортто күйөрмансыз спорт болбойт дейт. Ошо ушул жерде келип, бизди колдоп, коштоп берген күйөрмандарга чоң рахмат. Жалпы кыргыз элине, кыргыз элине тынчтык болсун, бөлөктөн тышкары ушундай оюндар көп болуп турсун бизде. Баракелде, Кубантай, ийгилик анда дагы берет, жеңиш кут болсун. Мынакей, Султан уулу Кубаныч болуп кетти биз менен.